Бар. Урматтуу жамаат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам биринчи кабырга зыярат кылышка тыюу салган. Кабырга зыярат кылынбайт деген. Тиги пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү буйруду: кабырга зыярат кылгыла деп. Эмне үчүн? Кабырга зыярат кылыштын бир чоң бир хикматы, келип мына жерде жаткандарды көрүп алып, өлүмдү эскерүү үчүн бар. Өлүмдү эстейбиз да биз. Пендебиз, биз унутуп калабыз да. Ошон үчүн биринчиден өлүм эстелет. Экинчиден, урматтуу жамаат, бул жерге келгенде бул жердеки биздин мурдакы келген адамдарга кичине биздин таштап кете турган белегибиз. Ал эмне? Биз Куран окуйбуз, монотип жакшы хадистарды, аяттарды айтып, ушулардын сообун багыштап кете турган болсок, урматтуу жамаат, биз бул жерге жаткандарга бир чоң белек таштап кетебиз. Эми, урматтуу жамаат, бул жердин келип кетиштин эрежеси болсо, киргенде эле, ушу астанадан аттаганда эле оң бут менен аттап, «Ассаламу алейкум я ахля кубур» деп, кыргызчасы «Аллахтын тынчтыгы болсун силерге, эй кабыр элдери, мына силерден кийин биз дагы келебиз» деп айтылат, урматтуу жамаат. Эми андан кийин келгенден кийин монтип бир ууч турпакты алып туруп дем салабыз. Ал турпакка эмне окулат? Урматтуу жамаат, турпакта ушу бир оят бар: «Минха халакнакум, фиха нуидукум, ва минха нухрижукум таратан ухра» деген аят. Бул кыргызчасы Алла Тааланын сөзү: силерди биз ушул нерседен жараттык, ушул нерсеге кайра кайтарабыз жана ушул нерседен кайра чыгарабыз деген сөз. Бул деген, урматтуу жамаат, топурактан биз жаралдык, кайра топуракка кайтабыз, кайра эле ушу топурактан чыгабыз деген сөз. Мана ушуну айтып туруп, андан кийин, урматтуу жамаат, Аллахты улуктап, аяттарды окуп, мына ушинтип жакшы хадис маселелерди айткандан кийин ушунун сообун багыштап кете турган болсок, биз өзүбүздүн милдетибизди аткарган болобуз. Эми, урматтуу жамаат, Алла Таала бул дүйнөнү убактылуу кылып жаратты да. Алла Таала убактылуу кылып жаратты. Биз канча жыл жашабайлы, баары бир бул дүйнө калып кете турган дүйнө. Адам баласы жаралгандан кийин дүйнө жашоосу, мына кабырда келген барзах жашоосу, барзах деп айтылат. Андан кийин кыяматтагы жашоо, кайра кыяматка, урматтуу жамаат, биз бирге турабыз. Бул жерге отуруңуз. Эми, урматтуу жамаат, мен эскертип кете турган нерсе, мына кабырга киргенде адам баласы мына белинен жогоруга жан кирет, кадимкидей акыл эси ордуна кайра кайтат. Ошондо биз билебиз кабырга киргенибизди. Эми, урматтуу жамаат, кабырга киришибиз менен, ал ким болбосун, кабырга кирсек, биздин асты жагыбыздан Мункар, Накир деген эки периште бизди күтүп алат. Мункар, Накир ушу биринчи эле ушу кабырда суракты баштайт, урматтуу жамаат. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан сахабалар сурайт: «Я Расулалла, кыямат качан, кыямат качан?» деп сурай бергенде, пайгамбар саллаллаху алейхи айтты: «Кыямат сен көз жумган күндөн баштап кыямат башталды», — дейт да. Эми, урматтуу жамаат, бизге азыр айтсак жомок сыяктуу болгону менен, урматтуу жамаат, адам баласы дүйнөдөн кайтканда, адам баласы жаны денесинен чыкканда эки периште келет дейт: дозок периштелери жана.